Ассаламу алейкум, урматтуу Ыйман лигасынын күйөрмандары жана оюнчулары! Ушуну менен үчүнчү сезонду жыйынтыктап жатабыз. Бүгүнкү күндө ар бир дивизиондо өзүнүн чемпиондору аныкталып, мыктыларынын баарысын тактадык. Ушул сезондо биз менен бирге болгондугу үчүн жалпы оюнчуларга, командаларга, бизди ушу колдоп, дайыма бизге жардамын көрсөтүп келе жаткан биздин демөөрчүлөргө, өнөктөштөрүбүзгө терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле өзгөчө ыраазычылык биздин калыстар тобуна болмокчу. Жалпы командаларга ийгилик каалайбыз, жайкы эс алууңуздар көңүлдүү өтсүн, жаңы сезондо көрүшкөнчө! Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Уважаемые участники третьего сезона Иман Лиги, хочу вас от всей души поблагодарить за участие в нашей лиге. Также хочу пожелать вам всем успехов.